Кыяматтагы оор абал. Айша радиаллаху анха риваят кылып айтат: мен Аллахтын элчиси саллаллаху алейхи вассаламды мындай деп айтып жатканын уктум: "Юхшарун-насу яумал кыямати хуфатан уратан гурла". Кыямат күнү адамдар бут кийимсиз, жылаң аяк, кийими жок, жалаңач жана сүннөткө отургузулбаган абалда тирилишет. Ошондо Айша энебиз таң калып: «О Аллахтын элчиси, эркектер менен аялдар бири бирин карашып калбайбы?» – деп сурадым дейт. Аллахтын элчиси Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам: «О Айша, ал амру ашадду мин ан юхиммахум залик». Ал убакта адамдар коркуп, өз көйгөйлөрүнөн улам ал нерсеге такыр көңүл бурбай калат, деп жооп берди. Сахих Бухари жана Сахих Муслим. Хадистин экинчи бир риваятында: "Ал амру ахамму мин ан янзура ба'духум ила ба'д". Ал убакта өз көйгөйлөрү менен алек болуп атып, бири бирин кароого адамдарда такыр ой да болбойт, деп жооп берди пайгамбарыбыз. Муттафакун алейх. Кыямат күнү абал мына ушундай деңгээлде аябай оор болот. Адамдар кабырларынан тирилип чыккан кезде энеден туулгандай кийими жок, жалаңач жана сүннөткө отургузулбаган абалда болушат. Ал кезде ар бир адам коркуп, менин сурагым жеңил болобу же оор болобу, мен бейишке киремби же тозокко киремби деген ой менен кыйналып, мына ушундай сыяктуу ойго батып, кыжалат болуп турушат. Ал учурда башкалардын уяттуу жерлерине караш таптакыр ойго келбейт. Чындыгында адам чоң коркунучка дуушар болгон кезде ырахат жыргалга такыр көңүл бурбай, өзүнүн жанын сактап калуудан башка эч нерсе оюна келбейт. Адам өзүнүн гана жанын сактап калууга аракет кылып калат мындай коркунучтарда. Акулу каули хаза ва астагфируллах ли ва лакум. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.